АКШтын аскердик аба күчтөрү кызматкерлерине оңой болуш үчүн виртуалдуу реалдуулук учагын оңдоп түзүүдө жана операцияларды аткарууну үйрөтүүдө акылдуу кол каптарды кошууда. Bebop Sensors жасап чыккан бул кол каптарды адамдар колуна кийгенде 6 миллисекунданын ичинде виртуалдуу реалдуулук байланыштарын сезиш үчүн мыкты сезгич каражат колдонулган. Британияда адамдыкындай ийилчээк муундары бар төрт колдуу хирург робот бейтаптарга операция жасоодо колдонулат. Аталган роботтордун жардамы менен адистер денени бир жолу чоң кесүүнүн ордуна бир нече жерин кичине эле кесип, операция жасай алышат. Мындан сырткары, хирург роботтун колдору түрдүүчө кыймылдап, чарчашпайт экен. BBCнин жаңы тиркемеси жаш балдардын каттарын көзөмөлдөп, жаман сөздөрдү колдонуунун алдында же кат алмашуу тиркемесинде атайын клавишаларды колдонуп, тобокелге баруудан мурун ойлонуп жазууга үндөйт. Анда табышмактар, анкеталар, видеолор жана макалалар сыяктуу башка да көптөгөн кызыктуу каражаттар бар. Берүүбүздүн аягында, эгер гамбузия балыгы болсоңуз, анда бул жылмакай робот балык чынында аябай коркунучтуу. Жырткычка окшоп жасалган робот дүйнөнүн булуң бурчунда сырттан келип, жергиликтүү табиятты жок кылып жаткан жандыктарды коркутуп, айласын кетирет. Мындай робот балыктар жаман жандыктардын тез көбөйүшүн токтотот деген үмүт бар.